жансыған. Орғыған шаңды көргенде ине кеңін жансыған. Атаңдың көрігіне орғыған шаңды қараса. Assalomu alaykum, hurmatli telegörüçüler. Qayradan sizlerdin nazarınızlarga başkanı qoyup Manastay tele dolboruustun gezektegi çıkarışın tartulaybız. Bugün biz studiyabızga geologiya jana mineralogiya ilimlerinin doktoru, Kırgız Uluttuk İlimler Akademiyasının akademigi Apas Bakirovich Bakirov agaydı çakırganbız. Kuş kelipsiz agay bizdin studiyabızga. Na ошол 1957 жылы ошол институтту политехникалык институтту аяктагандан бери ошол бир институтта бир жерде эмгектенип келе жатыптырсыз. Ошол 57 жылдан бери мына 63 жыл өтүп атат да, э? Ошол бир жерде эмгектенип, илимдин кандидаттыгын жактап, докторлугун жактап, корреспондент мүчө болуп, анан баягы академик болуп 2006 жылга чейин ушул институтту жетектеп андан бери дагы ушул институтта эмгектенип келе жатыптырсыз. Бүгүнкү күндө 85 жашка келдиңиз, э? Ооба, 85 жашым. Ушул 85 жаш кутман курагыңыз кут болсун агай. Рахмат. Анан мына бүгүнкү күндө биздин коомдо жанагы кум төр боюнча, анан жер үй кени боюнча, солтон сары боюнча бир топ эле баягы талаш тартыштар, ар кандай кептер айтылып жүрөт. Анан ушу геология илиминде иштеп келаткан адам катары айтсаңыз, негизинен айтылып жүрөт да, ушул гендердин баары союздун убагында эле баягы чалгынданып аныкталып, кайрда канча баягы алтын бар экени, канча күмүш бар экени, канча металл бар экени баардыгы тең аныкталып калган деп, э? Анан ушул институтта иштеген адам катары айтсаңыз, Кыргызстанда деги кандай баягы элдик турмушка керектүү болгон минералдар, ошондой баалуу металлдардын түрлөрү бар, ушуга токтолсоңуз алды менен агай. А жакшы болот. Советтер Союзу учурунда деле согуш учурунда деле геология багытына Советтер Союзунда абдан чоң көңүл бурулган. Геологду иштеп аткан геологторду согушка алган эмес, бронь берип ошол жердин ичиндеги пайдалуу гендерди изилдегиле тапкыла, элдин керегине жараткыла деп. Мисалы үчүн ошол согуш астында Хайдар хан кени табылып, бирок изилден эле разведка жүрө элек экен. Согуш учурунда Украинада Никитовка деген Сымактын кенин немистер басып алып, мына бул кенди басып алгандан кийин Советтер Союзунда ок чыгара турган мүмкүнчүлүк болбой калды деп бат эле багынтып алабыз деген кол ушалап турган кезде Хайдар хан кенин разведкада жүрүп, одновременно эксплуатацияда жүрүп, ушу шашылыш түрдө Хайдар хан кени асылып калган экен. Мындан баштаган себебим бул жердин ичиндеги кендер абдан чукул учурларда, чрезвычайный учурларда абдан керек болуп калышы мүмкүн. Бүгүн кереги жок, пайдасы жок деп аткан пайдалуу кендер эртең ушундай бир учурда абдан керек болуп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн жылдын өткөн кылымдын башында бизде түштүктө нефть жердин үстүндө булак болуп эле агып турчу экен. Анын эч кене кереги жок. Кээ бирлер жанагы үй салгандар үйдүн этек жагын карас майлап, ооба. Анан башка жакка өтпөй эле алып жыйып келип, башка жакка ыргытып ушундай кылып турган экен да, майлуу сууда. Анан кийин ошол нефть абдан керектүү болуп
нефтке окошулуп кайтарганда эме түштүктө. Түштүктө ага. Уран кошо чыгып, нефти да керек болуп калды абдан. Нуранын кереги жок деп аткан уран да керек болуп калды. Бу Советтер Союзунун учурунда жагы уруш бүтүп аткан кезде капиталисттер империалисттер деп койчу. Атомный дубинкасын колго алып мына бүт дүйнөнү коркутуп аткан кезде биз өзүбүз атом бомбасын чыгарабыз деп ага сырьёну иштеп биринчи ушул Кыргызстандагы сырьёну пайдаланган деп жүрүшөт. Ошо кезде жанагы новобиздин ысык көлдөгү Хажы Сай, Кабак, антиги түштүктөгү жанагы нефть менен кошо чыгып аткан кендер ачыла калып, ошону менен биз Советтер Союзун бир кыйын акыбалдан чыгарып кеткен экенбиз. Өзүбүздө атомный бомба пайда болуп, тиги дүйнөлүк империалисттерди кичине колун кайтарып. Бул жана биринчи жолу сымап келибизден чыга калып, Советтер Союзун дагы бир кыйын абалдан чыгарып кеткенбиз. Экинчи жолу жанагы уран чыга калып, дагы Советтер Союзун абдан кыйын абалдан чыгарып кеткенбиз. Анан дагы бир жолу кийин 60-жы жылдарда бүт дүйнө цветной телевидениеге өтүп, бизде черно белый менен туруп калганбыз. Ал үчүн редкий земельный элементтер керек экен. Бизде ак түстүн жанында ак түскен урушунда иштеген негизинен коргошун казып алынып, анын жанында бер жакта Кутусай деген да бир экен редкий земельный элементтер. Ошол ачыла калып, ошол кенден жанагы цветной телевидение чыгарып, биз дагы Советтер Союзун үчүнчү жолу кыйын абалдан чыгарып кеткенбиз. Эми бул биздин Кыргызстанда кен көп. Алтындын кени илгери эле бар болчу. Кийин бир кездерде алтындын кени бизде иштөөнү токтотуп койгон. Анткени биздин алтындын кени таза экен. Сибирде дагы алтындын кени көп. Аякта жез кошулган. Качеси боюнча бизден ылдыйраак экен. Бирок центрга ушул Кыргызстандан алып келдик деп эле Сибирдин алтындарын бере берген экен. Аякта арзан баанын кымбат баа менен. Анан токтото коюшкан бир кездерде алтындын кени Кыргызстанда болбосун деп. Даже жок дегендей кылып. Бизде 60-жы жылдарда биздин институтта геохимия изилдеп, жердин геологиясын изилдеп келгенде алтындын кени бизде болуш керек. Биз ошондо жаш балдар институт геологияда Давлетов деген бир азамат доктор наук болуп ошол алтын кени боюнча. Биз Кыргызстанда күнөстүү гана эмес алтындуу кен. Не только солнечный, но и золотой Кыргызстан болобуз деп кыйкырып чыкканбыз. Анан кийинчерээк ошол алтынга даже союз Советтер Союзунда институт министерство геологии акча бөлбөй жанагы сымапка сурмага эле бөлүп негизинен алтынга акча бөлбөй койгон. Анан кийин биздин геологтор Кыргызстанда алтын кени бар болгондо чоң кен болот бар экен деп чыккандан кийин анын кендерди таап бир тобун далилдегенден кийин акча бөлө башташкан. Кыргызстанда алтын кени мындай айтып жүрүшөт, жүздүн айласында алтын кени бар промышленный. Анын көпчүлүгү баягы разведка жүрө элек, чалгындоо иштери жүрө элек. Эми ошол иштерди азыр көп жанагы
инвесторларга сатып лицензия берип, лицензия мурун бекер эле берилчү. Анан 300 сомго алып эле кагаз оформит эткенге. Анан бекер эле берилчү. Анан кийин лицензияны сата башташты. Анан ошол мурунку жана ачылган пайдалуу кен бар, пайдалуу кен болот деген жерлердин баарын лицензия кылып сатып, азыр ошондон чоң пайда табып атышат биздин өкмөт. Биздин геология тармагынын моунча пайда түштү деген негизинен эле ошол лицензиядан түшкөн акчалар. Андан бери Кыргызстанда эми кендирдин баары эле бар деп койсок болот. Металлдардан алтын, күмүш, калай, Ысык көлүнүн сыртында Үч Кошкон, Сары Жаз деген кендер бар. Ал Сары Жазда даже разведка жүрүп, эксплуатация мына-мына болот деп фабрикасын салып, иштетүүгө бере турган калганда Советтер Союзу жабылып калып иштетилбей калды. Дагы көптөгөн кендер биздин Кыргызстанда бар. Нерудныйдан мисе таш көмүргө, таш көмүрдөн канча комбинат бар, комбинат бар эле Кыргызстанда. Нефть бар болчу, бирок анча чоң эмес, бирок Кыргызстандын өзүнүн муктаждыгын толугу менен нефть канааттандыра албайт. Бирок разведка мына жерде кен бар болуш керек деген жерлер бар. Аларга разведка жүрөлөк, терең жерде жатат деген каражат жок деп токтоп турат. Ага, жана Үч Кошкон кени жөнүндө айтпадыңызбы? Ошол Үч Кошкондогу калай кенин ачкандыгы сиздин эмгегиңиз жогору бааланып, алгачкы кен ачкан деген ардактуу төш белги менен сыйланган экенсиз. Анан 2007 жылы 3-чү даражадагы Манас орденин алып турсуз. Кыргыз Республикасынын эмгегине, илимине эмгек сиңирген ишмер деген наамга татыктуу болгон экенсиз да. Ушул эмгектердин баардыгы сиздин ошол Кыргызстандагы геология, минералогия тармагын өнүктүрүүгө кошкон салымыңыз үчүн берилип атат да, э? Албетте, албетте. Эмне Үч Кошкон жөнүндө айта кетсеңиз ушул. Айта кетейин. Вообще бул илимде, илим тармагында кенди мындай издөөгө мүмкүнчүлүк жок. Теоретический жагынан изилдейбиз жердин, жердин кыртышын изилдейбиз, анын түзүлүшүн, өнүгүшүн ушундай өндүрбөйсүздөр. Өндүрбөйбүз. Ал эми кен ачканга мен катышып калган себебим 3-чү курста производственный практика деген болот. Ошол жерге барганда мен өзүм рудникте өскөн баламын. Мурун рудникте иштеп жүргөн бир геолог киши ошол мен барган партияда геолог экен. Ал мени алып алды, мага жардамчы болосуң жүрүү деп эле. Ал поисковый отряд экен. Поиско кенди иштей турган. Ал негизинен мынау шлих деп коет. Суунун сайдын ичиндеги таштарды, кумдарды алып алып, лоток деп коет, бир идишке салып, жууп чайкабай, чайкайт. Мага айтты, сен ушуну практиканы жакшы өздөштүр. Поисковик муну билиш керек жууганды. Тренировка кылып жүргүн деп. Үч Кошкон деген жерге барып калдык. Жайдын күнү июнь ай күнүсүн барып лагерди тигип орношуп койгондон кийин күн жарык ал. Мен барып кичине тренировка кылайын деп сайдагы таштарды жыйып алып жууп атам. Жуусам эле кум азайбайт, баягы лотоктун түбү толтуруп койдум эле. Анан көпкө чейин отуруп калсам баягы Клюшкин деген геолог келип калды, эми көптөн бери эле отурасың эмне деп. Мен лотогумду көрүп эле палаткасынын үстүнө чуркап кетти барып. Соляная кислота, цинковый пластинка деген болот. Ошону алып келип реакция кылса эле оолова.
Oy bul oğlu oturup oyup da özü kaç yerden aldım, mınav yerden aldım. Dağa arka yerlerden alıp, özü şaykap körüp, anan kıçaktı köküm gülüp ketti. Koy jat aldı, jattık. Ertesi, tan kulanı yok bolgonda. Men bir nemen bar bolçu. Çatırın çetinde jattım, çatırın içinde var köp kişiler. Çetinde jattı, onan ertemen tan atkanda çatırın eteğin götürüp alıp, kitap okuçumun. Ошонту бастым мына. Ой сен ойго турбайсыңбы? Тур деп мен тургузуп алып эле. Чайкайбыз деди. Оо, чайкайбыз деп. Ошо чайкап жүрүп отурдук. Куланбага сайдын ар кайсы жеринен алабыз. Анын үйдүрөк барып алабыз, анын үйдүрөк барып алабыз. Ам барып баагы оолобо жок болуп кетсиздер деген минерал. Жок болуп калган жерде мындан ары өзү жок. Ушундан ылды. Болуш керек. Бул жерден иштейли деп отуруп, ошо кезде саат 3 чейин болуп калган экен. Аны отуруп бүтүп чайкаганча, э? Ошо кечке жана тигин кызыгы менен жүрүптүм. Ичин тамак ичел деп алып алган тамактарды салып ичип отурсак, агыш айтып калды, апасы көрдүңбү деди жерди. Эмнен? Көрсө бир жерден казылып, бияка төгүлгөн байыркы тоо иштерин изи турат. Ам ушун древний горный выработка дейт. Бирди эле алган экен деп, э? Алган ушул жерде алган экен. Могу жерден пробалалык деп анан проба алдык. Анан канама бериш керек. Деп айтты, сен барып лагерден рабочий алып кел. Оборудование алып кел. Деп мени жиберди. Мен барсам бир рабочий киши келген. Ал киши жаңы келип ойдон шаардан. Башы ооруп тура албай атыр, ушундай болуп туруп, мен кайлопага бала күрөк алып алып келдим. Келип анан казып кишине иштегенден кийин күгүм кирип кетти. Анын эртеси жанчып анын чайкаса келип костер чыгып келди. Ошентип анан мен биринчи первооткрыватель. Кен ачкан турбайсызбы? Ооба. Кендердин ачылышынын астында болуп калдым. Эми андан кийин разведка жүрдү. Разведка подтвердил и так далее. Баягы кенди биринчи ачканга ошол разведканы иштеген кишилер, экспедициянын начальниктери кирип бир топ киши болуп алган. Өзү агай могу Манас эпосунда дагы ушул кенди иштеткендиги жөнүндө айтылат да, жанагы биздин төкөр уста Бөлөкбай деп атпайбызбы? Ооба, ооба. Анан ошол киши дагы ошол кен чыккан жердин баарын билет экен. Анын баягы таштарды алып келип, анан таштарды жанчып, жанштырып бир топ балбандарга, анан аны кайнатып, анан кийин ушул куралдарды жасаганын кайсы катмарынан тиги найзанын учун жебени нуштарын жасап, жаанын жебесинин нуштарын, кайсы катмардан кылыч жасап, кайсы катмардан туулга жасагандыгы, анан кайсынысынан зым чоюп, андан зоот жасагандыгы укмуш сүрөттөлөт да. Анан ушул жагынан алганда биздин ата бабалар илгери эле ушул кенди таанып, кайсыл рудадан алганын айтылат да. Анан могу орус окумуштуу тарыхчылар бар, археологдор, Соловьев деген, ошол дагы байыркы кыргыз куралы деген Сибирден чыккан китеби бар, Новосибирскийдин, ошондо дагы айтып атат да, байыркы мезгилдерде орто кылымдарда кыргыздар кенди иштете билген. Алар кенден бүгүнкү күндө ошол бүгүн жанагы Магнитогорск эме деген шаарлар бар го, кен иштеткен. Россияда ошол жерлерде байыркы мезгилде ошо Алтайда, Енисей бойлорунда ошо кен эметкен, эриткен котелдордун табылгандыгы тууралуу айтылат да. Анан ушул жагынан алганда кыргыз элинде байыркы мезгилде эле геологдор, минерологдор сизге окшогон илимде ошол баягы академия болбосо дагы ошол илимий деңгээли бар, билими бар адамдар болгондугу тууралуу айтылып келет да. Анан агай айтсаңыз, мынакей совет доорунда бул бир чоң мамлекет болуп Москвадан башкарылып
Москвадагы Илимдер Академиясынан филиал катары Кыргызстанда ачылып, анан ушул жерде баягы ар кандай институттар ачылып, изилдөөлөр жүргөндө. Бүгүнкү күндө биз эгемен мамлекет болдук деп атабыз. Эгемен мамлекет болгондон кийин ошол биздеги ошо союздан калган институттар да союздан калган. Бирок эгемендүүлүк алгандан кийин өз алдынча ошол эгемен Кыргызстандын илимдер академиясынын улуттук илимдер академиясынын институттары болуп калдыңыздар да. Анан ушул бүгүнкү күндө илим ушул жаатта сиздердин жаатта кандай өнүгүп атат, анын эл чарбасына болгон мамлекетти өнүктүрүүгө болгон пайдасы канчалык? Мындай суроо берип атканым себеби бир нече жыл мурда өкмөт илимдер академиясынын кереги жок дегенге чейин жабабыз дегенге чейин барбады беле. Анан ушул жааттан алганда айтсаңыз ушуну канчалык бүгүнкү күндө илим биздин экономикабыздын өнүгүшүнө, мамлекеттин өнүгүшүнө салым кошуп атат? Вообще Советтер Союзу кулагандан кийин биздин илим абдан кыйын абалда калды. Чындыгында илим изилдөөгө акча бөлүнбөйт. Баягы академия кармап туруш үчүн эле зарплата бөлүнөт, ошол зданияны кармап тура турган каражат бөлүнөт. Негизинен мисалы үчүн экспедицияга чыгыш үчүн бизге акча такыр жок. Экспедиция дегенди унутуп калдык. Азыр геологияга мындай жакшы көңүл бурулган эч нерсе жок. Мурун Министерство геологии, управление геологии, комитет по геологии деген организация күпүлдөп жылга экспедицияга чыгып, жыйып келген материалдарды талкуулап, геологтор менен чогулуп алып, кызыл чакап алып, ушинтип ушу азыр алдан эчтеке жок. Геология деген ат бул мамлекеттик уюмдарда жоголуп калды. Министерство промышленности, энергетики и освоения недр деген бар. Ошо освоение недрин ичинде, эми освоение недрин ичинде негизинен разработка, горное дело. Горное делону көпчүлүк түрдө геологик геология менен алмаштырып жүрүшөт. Геология горное дело эмес, геология астында жүрө турган. Геология жакшы көңүл бурулбай калды, ошон үчүн кен ачылбайт. Мурунку кендерди, ачылган кендерди, мен айткан шекшүү жерлерди сатып эле ошолор эметип оокат кылып атышат. Эми вообще геологиялык карта түзүлүш керек. Ар бир 10 жылда бул геологиянын теория өзгөрүлөт, багыт өзгөрүлөт, жаңы фактылар ачылат, жаңы теориялар ачылат. Ошон үчүн ошол жаңы көз караш менен 10 жылда бирден карта чыгып туруш керек. Бирок азыр бизде кечээ эле угуп калдым. Биздин геологияны башкарып турган кишилер бизге геологик картанын эмне кереги бар? Кереги жок деп айтканы угуп калдым. Калп чынакен билбейм. Чындыгында геологиялык карта бул геологиялык иштердин жүрүшүн башаты. Ошо картага карап туруп, мынабул жерде момундай кем болушу мүмкүн. Прогноз жүргүзүү болот. Эми биздин кандай геология, мисалы мен башка багытты албай эле коеюн, геология багыты боюнча эл чарбасына эмне беришибиз мүмкүн? Эми жана теория жагынан металлогенический карталарды түзүп атабыз. Ар кайсы жердин, райондордун мурунку изилдегендерди анализдеп кайрадан анан ошол жерде момундай кендер болушу мүмкүн жаңы көз караш менен деген прогноздорду айтып атабыз. Эми ал прогноздорду айткан менен аны иштетиш керек, производствода жок да. Негизинен инвесторлор деп сырттан келген частныйларга берип коет, разведка да ошолордун колунда, анан бирдеме ачылса разработка да ошолордун колунда. Ага, эмне айтсаңыз, ушу мына мунугу Советтер Союзу баягы
тарап кеткенден кийин биз өз алдынча эркин мамлекет болуп эгемендүүлүк алгандан кийин ошо улуттук илимдер академиясына, анын ичинде геология институтуна дагы мамлекет тарабынан каржы бөлүнбөй калды деп атпайсызбы? Айлык менен эле имаратты кармоодон башка бюджеттин статьясы каралбай калды деп. Анан ушундай мезгилде баягы орус элинде свято место пусто не бывает деп айтат эмеспи? Анын сыбарындай баягы сиздер аткарган иштерди баягы черный геологдор же черный археологдор, черный копательдер деп дагы айтылып жүрөт. Ушулар ээлеп калышты да. Анан бул жерде жанагы карта боюнча айтып атасыз, сиздер бир мезгилде карталарды түзүп ошол карталар боюнча иш кылсаңыздар, булар өз алдынча эле баягы разведкаларды жасап, анан ал жерден кандай ген чыгып атат, эмне калып атат, муну контролдогон деле адамдар жок болуп калып атат да. Балким инвесторлор ошо акча берип жасатып аткандар билсе керек, жалпы мамлекет үчүн деле мунун канчалык пайдасы бар экенин эч ким билбей калды да. Анан ушул боюнча дагы оюңузду айтсаңыз агай. Советтер союзу кулагандан кийин илим тармагы кыйнап калды. Мен башка институттарды да айтпай эле коеюн, геология тармагындагы илим жөнүндө айтайын. Бизде экспедицияга каражат бөлүнбөй калды. Биздин геологдорбу управление геологии деп койчубуз, биз министерство геологии. Ошолордун геологдору экспедицияга чыкчу, биздин геологдор ошолордо рабочий болуп катталып алып, бирок геологдордун ишин иштеп, алардын ишин иштеп, өзлөрүнө материал жыйып келип, ушинтип окуткылып атканбыз. Андан сырткары бул МНТЦ деген пайда болду. Международный научно-технический исследование. Ошол боюнча грант утуп алып, бир аз акча пайда болуп, анда коллаборатор бизде Япония болуп, Япониянын жардамы менен бир топ жыл биздин геологиянын бир бөлүгү ошол жакта иштеп калды. Башка дагы ошондой сырттан келген акчалар менен кийинки жылдарда киргизский китайский бир центр түзүлүп, негизинен суу жөнүндө экология боюнча дагы пайдалуу кенелер боюнча ошондой акча бөлүнүп, ошолордун жардамы менен иштеп атабыз. Таптакыр отуруп калган жокпуз, булардын жардамы менен иштеп атабыз. Экинчисинен бул сырттан келген инвесторлорго эң эле ыңгайлуу пайдалуусу алтын экен. Ошолор алтынга келишет, алтынды казып алып оңой эле алып кеткенге ыңгайлуу экен. Ошол менен алтын негизги багыт алтын болуп калды. Чындыгында кыргыз жери алтын гана эмес, башка көп түрдүү кендерге бай. Мисалы үчүн волостнит деген бар, глауконит, трепел деген. Мисалы үчүн глауконит деген айыл чарбасына, мал чарбасына абдан керектүү экен, жер семирткич катарында. Ал азыр мына зеленый технология, зеленое земледелие деп атпайбы, органическое земледелие деп, экологический жагынан таза, башка нерсе кошулбаган. Бул глауконит деген минерал жерге себилип кеткен уулуу заттарды кайра соруп алып, ошону тазалайт экен. Жердин кыртышты тазалайт турбайбы? Кыртышты тазалайт экен, таза чөйрөгө таза жакшы микроорганизм өсөт экен. Микроорганизм жардамы менен макро өсүмдүк жаныбарлар өсөт экен. Ошонун негизинде жанагы глауконит деген минерал бизде ала бука менен чаткал райондорунун ортосунда ушундай кен ачылып атат. Аны иштеттик, теориялык жагынан, академический жагынан химический составы айыл чарбага изилдеп көрдү. Биздин айыл чарба институтунун лабораториялары
жер семирткенге мисалы үчүн кызылчага, картошкага демөткөрсө, кызылчанын канттуулугу 50% өсөт экен. Мисалы үчүн гектарына 40% 40 центнер кант алса, бизде 59 60 центнер. Бир той эле көйөт турбайбы анда, э? Ошол пайдаланганда көйөп атат да. 50%. Картошконун дагы өнүмдүүлүгү чоңойот экен. Андан дагы азыр эсимде жок 2000 сом гектарына сверх прибыль катарында. Сүттүүлүк өсөт экен. Сүттүн май өсөт экен малга берсе. Андан дагы түшкөн пайда абдан көп. Буга даярданып келбептир, менде отчеттер бар сонун. Агай, керектүү. Агай, бул өтө жакшы экен. Мисалы үчүн жанагы минералдын өзү берилбейт да, ошол минералга өскөн өсүмдүктөрдү малга бергенде сүттүүлүк өсөт, э? Минералдын өзүн талкалап туруп эле жемге аралаштырып берет. Жемге аралаштырып туруп берет экен. Бул дагы бир четтеме турбайбы? Ооба, ошондо жанагы жемдин сиңиримдүүлүгү да өсөт экен. Мисалы үчүн ошол чөптүн бир апрель чөпкө мал тоет да. Аны бергенде анан азыраак чөп жебей тоюп калгандай. Аяктан да пайдалуу болот экен, общем абдан көп пайдасы бар экен. Ал жөнүндө топурак таануу үстүндө изилдеш жок. Почва ведение. Зоотехникалык. Зоотехники деген бар го. Ооба. Ошондо Пономаренко деген киши опыт жүргүзүп биз менен кошо. Абдан чоң пайдалуу экен деп ошо опытын улантып азыр. Агай, жана сөздүн башында айтып кеттиңиз, согуш жылдарында ошол кыргыз жергесинен уран дагы кени чыккан экен депчи. Ооба. Бүгүнкү күндө ошол уран кени чыккан жерлер кандай болуп атат? Элибизде жанагы сууларда баягы Итишпестин көлү деп койгон, же болбосо Сасык Булак деп суун ичкен эмес да. Ошол жерлерде бир кандайдыр бир минералдар, бир заттар чыкса керек да, ошол себептен жанагындай аталса керек. Анан ал эми уран баягы 235 изотоп деп айтышып калышат го. Анан ошо Кыргызстанда чыгат экен деп көбү эле айтып жүрүшөт да. Анан бүгүнкү күндө ошол гендер эмне болду? Иштеп атабы же жабылып калынганбы? Ошол советтер союзунун иштеп аткан уран гени баары жабылган. Жабылган, э? Ооба. Негизинен казып алып бүттү деп жабылган да. Эми бизде азыр бир мындай тенденция деп коебу. Общо дүйнө боюнча алармис деген бар. Алармис деп баарын эле жамандап эле кокуй кокуй дегендер чыгып атат да. Бүт дүйнө боюнча чыгып атат. Алла касып эле мисалы үчүн экологический ситуацияны апыртып жапыртып ошондон акча табып жаткан саясатташтырып алган дебейсизби? Ошондой абал биздин Кыргызстанда кен тарабында турабыз. Өтө көп. Кен деген баары жаман экен. Кен казуу деген токтотуш керек. Зыян экен деп, э? Зыян экен деп. Уран чыккан дегендерди эле эми анын технологиясын колдонуу, зыяндуу, зыян келтире турган жерлердин баарын алдын ала иштеп, ар кандай мероприятияларды колдонуп иштесе баарын алууга болот. Бирок бизде жанагы кокуй бул минтип кетсе эмне болот, тигинтип кетсе эмне болот деп эле адамдарга зыян экен деп айтылып атпайбы? Бүт эле зыян жагын көрүп эле пайдалуу жагын ыргытып салып эле биздин жанагы уран кени бул кызыл омпулдогу. Кызыл омпулдогу уран кенин токтотуп коюшту. А чындыгында ошонун жакшынакай технологиясын өздөштүрүп, э? Алып келип иштетсе, иштесе, иштете берсе болмок, бизге пайдалуу алып келмек. Карабалтага
Misal üçün Kazakistan'dan kendi alıp gelip juup, tasalap. Jatışçı hazır toktop kaldı okşoyt bilbeyim. Oşonda öyle bizim tigi kızıl ompoldan akırın çarşpay, jibay tespine ötüp alıp arıp oşaktan uranı çıkarıp alsa bola vermek. Anan sırtkarı oşu altın genin deli. Taptatına kayısı onun altın genin deli. Alıverse bolmok. Kumtördü hem kumtördü ki de aşağı çağıp getip atacak. Yani kokuylar. Alarm isterim kokuyları da koyayım ki. Timede korkutu öyle bu muslim barı göçüp etti. Muslim barının bizke abdan faydası köveli. Möngüler erip etti de. Möngüler de erip etti. Uşun barı faydası köveli. Altından üstten su paydalı değil. Degen oy menemede nimeti varsa. Hamdi de teknolojisini jakşılap paydalanıp ketse. Birok bar ile jakşı olmak agay. Bir çeti bayağı gelişimler tüskündü. Kırgızstan'dın paydasına emes. Başka investorlardın paydasına tülüp kalgan gelişimlerdi görgöndön kiyin janandai aval tüzülüp atsa kerek de oylayım da şul jağınan. Bul ушул биздин советтер сөзү кулап кеткенден кийин специалисттерге жол тийбей калды. Геологтор, горняктор сыртта да калышты. Жагы тиги договор түзгөндөр, анан пайда алгандар бүт башка специалисттер. Ишкерлер. Ошон үчүн эгерде специалисттерди ордуна коюп, мындай иштеткин десе, алар баягы технологиялардын орду менен иштетип, орду менен адегенде муналалык, анан кийин муналалы деп баягы хищнический способ деп коебуз бизде. Бу сырттан келген капиталисттик өлкөлөрдө дайыма хищнический способ жыртыкчылык менен кенди казып алуу. Алдуу күчтүүлөр ошону баса калып өзүнүн пайдасы үчүн көбүрөөк колдонуп жүргөндөр. Мен сиз айткан кумтөрдө күмүш бар. Сырттан келген күмүш баасы азыраак ылдыйраак да алтынга караганда. Күмүштүн эмне кереги бар дешип. Ошондой ошол жерде вольфрам бар. Вольфрам эмне кереги бар дешип. Алтын өзү периттин ичинде. Пирит фермес сера көп. Ошол серный кислотаны пайдаланат тиги тоо кенинде ажыратып. Кээде ошол серный кислотаны самолетнин канадынан ташып бир жерде учуруп алган Екатеринбургга токтой калып самолет. Андан учурбай, анткени анын ичинде бочкаларда кислота бар экен. Эми ошол серный кислотаны биздин өрнөктөрдүн ичинде пиритти пайдаланып, бул жерден химический завод куруп, бул жерден эле чыгарса болмок. Башка жактан алып келбей эле өз үстөндө эле жасаса болот экен да. Өз үстүндө жасаса болмок. Расходу 50-52 экен, 1-1. Бияктан келген каражат, бияктан бияка кетирген каражат бирдей экен. Бияктан келген каражатты мен иштетсе, биздин Кыргызстанга пайдалуу болмок. Биздин химический багыт өнүккөт. Тармак өнүккөт да. Өз үстүн кадрлар пайда болмок. Адам сырттан келген инвесторлорго өзүнүн ташып келгени пайдалуу да. Ташып келгени пайдалуу, анткени өзүнүн химикалык багытын өнүктүрөт, өзүнүн кадрларын өнүктүрөт, пайдасын көп өзү жагына кетет. Анан акча да ушул жака кетип атпайбы? Акча да ушул жака кетет. А түгүл а дегенде тамак ашты, этти, алманы сырттан ташып келет. Сууну да ташып келишчи да. Анан кийин дагы биздин эмелер неметип атып кокуйт деп анан бул жерден алып калышты. Агай да айтып бериңиз. Ошон үчүн могу кендерди пайдаланганда кендерди билген кишилерге бериш керек. Кенди билген кишилер бүт эле сыртта калышты. Бияктан кат жазып атабыз, протест жазып атабыз, момундай кылыш керек кыйкырып. Ал катты караган киши жок. Президентке жазабыз. Өткөн жолу ошол биздин каттарды караган президенттин алдындагы бөлүм иштеди.
Ошон бирок ошондо алынган жыйынтык ишке кирбей калды, токтоп турат. Баягы коюна. Мурдагы боюнча эле баягы анын себеби берки инвесторлор лоббировать этип көп нерсени баягы сурат экен да. Инвесторлордон пайда тапкан лоббисттер бул биздин ичибизде турат да. Ошол эле чиновниктердин ичинде. Ошондой ошолордун арасынан да кайрап баягы биздин иштерим бар. То есть мамлекеттин кызыкчылыгын сатып коюшат экен да ошондой. Ушундай болот экен. Ошон үчүн мындай бир өкмөт мамлекет шундай бир закон кабыл алып ошол ар бир баягы касап союзунда бөдөнүн союзунда касап союзун дегендей бар да. Анан бөдөнү мисалы үчүн касапчы эмес башка бир союзсан аны билбейт жок кылып жиберет да пайдасын азайт. Бирок агай баягы ар бир нерсенин бир баягы палканын эки жагы бар дегендей таяктын эки учу бар дегендей да. Бир мезгилде мындай эгемендүүлүк алгандан кийин мамлекетибизди укмуштуу адам башкарды да. Аскар Акаев туурабы, академик, илимпоз адам. Анан ошол мезгилде алгачкы эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарында бийлик бутактарында көп эле илимпоздор келишти да. Баягы илимий чөйрөдө иштеп жүргөн, бирок практикалык, чарбалык тажрыйбасы жок адамдар келди дагы. Анан баягы Росгосударствление деген бир программа кеткенде Советтер Союзунун убагындагы өнүккөн завод фабрикалар талкаланды, айыл чарба тармагындагы баардык эле тармактардын баары талкаланып кетти да, жок болуп кетти. Экономикага салым кошо турган заводдор, станокторуна чейин баягы талкаланып кетти да. Ошондой болуп калды. Анан бул жагынан алганда дагы ушул биздин эң бир чоң кетирген каталарыбыз ошол жылдары болду го деп ойлойм да. Менин оюмча бул дагы жанагы ар бир нерсени өзүнүн бөдөнүн союзунда касап союзун деген ошо туура ошону айтып атам да. Илимдин кишилерин алып барып бийлик алып койгондон кийин алып барып койгондон кийин алар билбейт да кандай бийликти башкарар. Теориясын билет, практикасын билбейт. Теориясын, өзүнүн багытын билет. Ооба. Физика боюнча билет. Геолог геология боюнча билет деген химия. Ал эми жалпы управлениянын өзүнчө багытта, өзүнчө кесип, ошол жакты көп жылдардан бери иштеп аткан кишилер башкарыш керек. Мисалы үчүн Казакстан, Өзбекстанда мурун иштеп келген, башкарып келген кишилер улантып кетишти. Алар өзүн биздикиндей абалга келтирген. А бизде болсо бул деле жанагы туура эмес кадрлар туура эмес пайдалануу туура эмес пайдалангандай болуп Акаев ушул жака барбаш керек болчу. Агай эми мынакей ушул баягы союз тарагандан кийинки мезгилдерде эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарында Кыргызстандын бир атласы, географиялык атласы түзүлгөн да э. Ошол атласты түзүүгө сиздер да катышкансыз да, сиз да катышкансыз туурабы? Жок, мен катышкан эмесмин анда. Мен кээ бир там ошол бөлүктөрүндө геодезия боюнча, геология боюнча карталары бар экен. Анан мен ошол себептен айтып атам да. Эми анда негизинен карта эки атлас эки томдон турган. Биринчи тому ошол жаратылыш байлыктар жөнүндө, жаратылыш түзүлүшү жөнүндө ар тармагы. Мында геология бар, география бар, зоология бар, ботаника, баардык тармак камтылган. Эң сонун атлас болгон, бирок тилекке каршы баягы саны аз болуп калган. Бул эми баягы пайдалануу үчүн атайын баягы мындайча айтканда кызматтык пайдалануу үчүн гана чыккан карталар болуп калган да э атлас. Ооба, негизинен бул илимий атлас болуп калган. Агай, анан муну сиздин тиражы деле жакшы, 1500 тираж болуш керек эле. Анысы да жакшы. Экинчи тому социальный жагы болчу. Аны улам баягы политика өзгөргөн сайын бизде көп өзгөрүүлөр боло баштады. Айыл, кээ бир кыштактар, айылдар, суулар, аттар өзгөрүлө баштады.
Ama şu an canlı özgürlüğünü girişi gerek de atıp, Ansevet Rasoy'u kulak edip, çıkardı. Ağay, sizden özünüzde de ilimi izildiğinizde, bayağı tek de genes, metamorfizm, aşandayla metalogenia, деген тармактарды изилдеп ошол боюнча анан баягы ушул тармактардын философиясы боюнча жазган эмгектериңиз бар экен. 300'den ашык илимий эмгектерди жазган экенсиз. Илимдин докторун тарбиялаптырсыз. Бир нече кандидаттарды баягы тарбиялап ошол жактаткан экенсиз да. Анан ушул жагынан алганда мына бүгүн дагы ноократия анан носферология деген китептериңизди ала келиптирсиз. Ушул илимдер тууралуу дагы бир аз түшүнүк берип кетсеңиз биздин. Абдан жакшы болот. Мен келгенде мен негизги багытым аймактык геология, региональный геология. Ошол региондун геологиялык түзүлүшүн изилдеп, анын геологиялык тарыхын. Ошондо келгенде жердин жалпы эле өнүгүшү, пайда болушу, өнүгүшү өткөн тарых анан келечекте кандай болот деген чоң суроо туулат экен да. Анан ошол жердин өнүгүшүндө эми ошону мындай жакшылап айтып берейин деген. Ооба. Ошону түшүндүрүп берсеңиз биздин көрөрмандарга. Ноократия деген ноос деген өзү акыл эс. Разум деген сөз экен. Жердин өнүгүшүндө жаныбарлар улам келип отуруп мына айтайын деген экен, мына айтайын. Мен дегенде бул система деген эмне? Вообще бүт мындай түшүнүк болуп калды. Материя система представляет собой форму представления материи. Форму существования материи. Демек материя деген эле определенсең эле широкий. Бирок ал представлен система. Ар бир нерсе система. Китепте система, менде система. Түстөрлө система барып тирсе, тие элементарный частицасынан баштап, тие вселенная чейин бир-биринин ичине бир-бирине кошулган много уровень иерархически строенный система да. Ошол система издеп келгенде мен бир формула таптым. Ар бир система энергия менен нерседен кубатталып турат, э? Энергия нерсе оболочка. Пространственная оболочка, аймак пространственный нечисто. Шундай. И ошого андан айырмасыз, айырмалыгысыз. Энтропия информационная. И убакыт менен бекенбей жаткан. Ушул эки түзүлүш. Бирөө материальный, энергия менен нерсе менен кошулган пространство. Экинчиси нематериальный, энтропия информационный. Эми ошол энтропия менен информация ошол системанын жүрүш турушун аныктай турган багыт. Ошол форманы тапкандан кийин ошону жерге пайдаланып көрдүм. Жерде дагы өзүнүн вещество нерсе энергиясы бар и өзүнүн энтропия информациясы бар. Ошол энтропия информация өнүгүүнүн көргөзүп турат. Информация дегенибиз энтропия дегенибиз эмне? Информация дегенибиз мера организованности дейт. Түзүлүүнүн уюшулуунун тууралуу маалыматтар, э? Уюшулуунун неги өлчөмү да. Эми ошол уюшууга эмне кирет? Уюшуу бири-бирин ыңгайлашуу. Система, мисал үчүн кол, бут, дене, баш бар. Бири-бирине байланышпаса, бири-бирин ыңгайлашпаса система иштебейт. Интеграция, биригүү. Анан ошол бар чогулуп
синергетический деп коёт, кин чогулуп коллективин иштейт экен да. Ошол болбосо болбойт. Энтропия дегенибиз тетрисинче кайра чаржайт. Дезинтеграция, дезорганизация. Бу тартылуу түртүлүү күчтөрү сыяктуу эле турбайбы? Карама-каршылык. Ошо карама-каршылык. Диалектикалык карама-каршылык ар бир системанын ичинде турат экен. Анын физический негизи энтропия менен информация. Информация мисалы бала кезимден уксумун ар бир кишинин бир жанында шайтан бир жанында периште отурат деп. Жакшы иштеген ишинин баары периштенин айтканын иштегенин, анын жаман ишкенин баары шайтандын иши деп. Китепке жазат деп, дептерине жазып отурат деп. Ошол сыяктуу ушул энтропия информация иштеп турат экен. Эми информация энергия менен бешөсү менен тыгыз байланышкан. Бир бирине ажырагыз. Энергия жок болсо информация да болбойт. Эми жердин өнүгүшүндө адегенде күн системасында күн адегенде пайда болгон экен 30 миллион жыл мурун. Күндөн энергия келет, луч. Энергия келгенде жердин ордунда газовый полевой туманность деп бир чаң. Чаң менен туманлуу турганда эч кандай ичинде кыймыл жок. Сол ушинтип тунжурук эле турган туман. Амба энергия келгенде бул жерде происходит организованность. Уюшулат экен, өзү мындай көп эксперименталдык иштер жүргөн. Ошондон Бенар деген кишинин аты менен белгилене сото сыяктуу мисалы үчүн алты бурчтуу нерселер пайда болот экен дагы. Ошолор арынын уюгундай болуп бири бири менен байланыштуу болуп турат турбайбы? Арынын уюгундай болуп ошолор бөлүнө баштайт экен. Тумандын ичинде ошолор бөлүнүп анан алардын ичинен анан кийин тартылуу күчтөр пайда болуп анан кийин конкреция болуп жер түзүлгөн экен. Жердин түзүлүшүнө да информация негиз болгон экен. Кийин информация бөлүнүп кийин жер өзү жер болуп планета катары өнүгө баштаганда жердин материальный жагы өнүгө баштайт как тело и жердин нематериальный багыты дагы өнүгө баштайт. Мында мындай неравновесная система деген бар. Энтропия азая түшөт экен, информация көбүрөөк ролду ойнойт. Ошол информация жердин түзүлүшүндө улам концентрация деп бир жерден чогулуп турат экен да. Адегенде ландшафтный система пайда болду жердин үстүндө. Асмандын жарыгын биринчи алып информацияны өзүнчө чогултуп анын негизинен кийин суу пайда болду, гидросфера. Гидросферада азыркы кийинки учурлар изилдеп атышат, аныктап атышат. Информация көбүрөөк экен башка нерселерге караганда. Анын суунун негизинде биосфера, жандуу нерселер пайда болду. Жандуу нерсе дагы өнүгө баштады. Адегенде бир клеткалуу ядросу жок. Прокариоты деген. Протокариот минерал бир клеткалуу жаныбар. Ал 2 миллиард жыл өкүм сүрдү башка нерсе кошпой. Андан кийин бир клеткалуу бирок ядросу менен эукариот деген пайда болду. Ал дагы миллиард жыл, 3 миллиард жыл ошондо бир клеткалуу менен. Анан мындан 600 миллион жыл мурун многоклеточный пайда болду. Многоклеточный пайда болгондон улам ылдамдап өнүгө баштады. Ошол мурун бир организм пайда болот, анын негизинде кийинки организм мурунка караганда нервный системасы бөлүнө баштады. Улам нервный система чоңоюп отуруп аягында жанагы гомо сапиенс деген акыл эстүү адам пайда болду. Акыл эстүү адам менен акыл, разум пайда болду. Разум
өнүгүнүн багытын таптакыр өзгөрттү. Разым пайда болгонго чейин ошол макулуктар сырткы абалдын өзгөрүшүнө реакция кылып эле өзүнүн дене түзүлүшүн өзгөртүп жүрчү. Мисалы үчүн тери пайда болду, жүн суук болсо жүн пайда болот. Керек болсо кол, бут ошол ошонун баары ошол сырткы өзгөрүүгө реакция кылган эволюциясы да. Разум келип сырткы айлана чөйрөнү өзүнүн пайдасына ыңгайлаша баштады. Агай, өзү негизи бул илим албетте биздин мамлекетибиз үчүн дагы, мамлекетибиздин келечеги үчүн дагы өтө керектүү. Азыр-азыр ушул жерде айтып берейин. Эң эле кызыктуу жерине келгенде. Жанагы айлана чөйрөнүн өзүнө багынта баштагандан агасы ага өзүнө курал жасаш керек. Таштан жасалды дегенде. Анан металлдар кирди, анан азыркы күнгө чейинки чоң илим, техника бар үзүп, ошол разумдун өнүгүшү. Разумдун өнүгүшү айлана чөйрөгө абдан күчтүү таасир тийгизе баштады. Ошол таасир тийгизген учур производящий хозяйство, өндүрүүчү хозяйство пайда болгондон кийин ноосфера пайда болду. Жердин ноосфера бул искусственно созданный жер жүзүндөгү сфера. Эми ноосферанын кээ бир айтат пайда болду, кээ бир айтат жок боло элек. Ноосфера дегенге биз башкара башташыбыз керек эле ушундай. Жетелекпиз дагы. Жетелекпиз да. Анан Россиянын бир окумуштуу Семенова деген аял айтып чыкты. Ноосфераны эки бөлүккө бөлүш керек. Биринчиси башталышы стихийне башаламан келип өзүнчө өзүнүн өзү түзүлүп калды. Ошону биринчи несовершеннолетний. Несовершеннолетний кыргызча эмне дейбиз? Ну, баралына жетелек. Баралына жетелек стадиясы. Экинчи стадиясы совершеннолетний болуш керек. Бул уже биз башкарыла турган. Акыл эс өзүнүн кадимкидей башкарып кете турган мезгил болуш керек. Ошону совершеннолетний деп атайлы деп. Ошону мен айттым ноократия деп атайлы деп. Но баягы разум, кратия власть, управление. Ошого илимдин, билимдин, техниканын негизинде башкарыш керек деп эле элчибиз. Кийинки жылдарда жаңы технологиялар пайда болду. Нанотехнология дегендер чыкты. Ооба. Анын жардамы менен каалагандай формада, каалагандай багытта ошол нерсени өзгөртүп алат. Майда бөлүкчөлөрдү баягы бириктирип чоң бир нерсени жасаганга, э? Ооба, ошонун даже здание куруп атат. Машина куруп алсаң болот. Машинелер курсаң, мисалы үчүн машинанын тетиктерин өзүнчө куруп. Азыр жана 3D принтер менен үйлөрдү салып атпайбы? Ошо 3D принтер как раз ошол нанотехнологиянын бир бөлүгү да. 3D технология менен үй салып атат. Ал эми техниканын размери жетпеген клеткалар салып атат. 3D жардамы менен жасалган клетка организм жашап атат ушул кезде. Демек биотехнология, молекулярный биотехнология, нанотехнология. Адамдын ошо медицинский нанотехнология деген чыгып атат. Адамдын ичинде мисалы үчүн адам эми үчүн карыйт. Адамдын клеткаларына тамак жетпей калган учурда алар кургайт, өлөт. Өлгөн клеткалар аны жейлеп отуруп адам негизинен карыйт. Тамак эми үчүн жетпей калат. Тамакка алып барчу кан. Кан тамырлары ичинде бүтүп калып. Түтүктөр бүтүп калат дейсиз. Түтүктөр бүтүп калып ошол азык жетпей калат экен да? Жетпей калат экен. Жана бляшка мисалы үчүн инфаркт, инсульт деген бар ошондон экен. Эми нанотехнологиянын жардамы менен наномашиналарды, мисалы үчүн роботторду жасап, роботтор чоң эмес, ошол молекуланын
atomun ölçümünde mal robotlar yasap, alar varıp organizmge jibersek, kan tamırının içindeki bültöktörün barını tazalap, ar bir kiletkaga kan jetkirip, organizmge kurgap kalan kiletkar kesin. Оңдой турган оңдоп, ол болсо жаңы клетка жасап, мына 3D технологиянын жардамы менен адамды жашын узарта турган. Бул эми келечекте, Кудай буйруса, өзүн үзүрүн бере турган багыт болуп атат да. Мисалы үчүн, машина жана үчүн айдап жүргөн машина өткөн кылымдын башында эле пайда болгон. 100 жылдын ичинде машинага ракета пайда болду. Космос кучуп атабыз. 100 жылдын ичинде. Азыр водители жок, өз эле жүргөн машинелер чыгып атат. Такси болуп атпайбы азыр? Дубайда, Америкада. Жардамы жок, өзүнөн өзү жүрө турган. Программа берип коёт, болду ошо программа. Программа берип коёт, даже кийинки учурларда адам башкара турган машина коркунучтуу экен. Ошон үчүн адамга отурууга тыюу салыш керек. Өзүнө турган машина менен жүрүш керек. Коопсуз технологиялар деңиз. Агай, абдан ылдам иштей турган компьютерлер коет экен да, алар эң эле ылдам реакция болот, коркунучтардан сак болот. Агай, сизге дагы бир суроо берейин деп турам. Мына илим менен баягы катар эле искусствону дагы кыргыздын комузчулугун дагы аркалап келатасыз. Өзүңүздүн чыгарган күйлөрүңүз да бар экен. Баягы дүйнөнүн бир топ мамлекеттеринде илимий конференцияларга барганда ушул комузуңузду ала барып, ошол жердеги чет өлкөлүк коллегаларыңызды дагы ушу комуз күү менен кыргыздын руханий байлыгы менен баягы тааныштырып келет экенсиз да. Ушул комузчулукка кандай болуп келип калдыңыз, комузду кандай үйрөндүңүз, канча күүңүз бар, деги эле канча күү чертесиз, ушулар боюнча бир айтып берсеңиз. Эми комуз кийинки учурда калып калды десем эмне болот кишин. Ал китептин үстүндө жүргөндө бул тынчтык бербейт экен. Каякта жүрсөң мынабул жер момундай болуш керек, могул жер мындай болуш керек деп убакытым бар бияка кетет экен. Эми комузду кандай үйрөнүп калдым? Мен тиги мектепке 3-чү класста комуз чертип калдым. Менден улуу агам Абиль деген комуз чертчү. Андан комуз үйрөнөбүз деп жолдоштору келип, мага комузду тиги жерден момундай бас, бул үндү чыгарыштын бообузу салаңды мындай бас, могул жерге алып кел деп ушу үйрөтүп эле жатчу. Алар кеткенден кийин алар угуп отуруп, карап отуруп, анан өзүңүз үйрөнгөн турбайсызбы? Комузду эметип анан ошону үйрөнүп, анан обондорду кичинекей подбирать этип, үйдө апам отурат, обондорду эметип, апа окшоштубу? Окшошсо мен чертип коет. Ошентип отуруп эле үйрөнүп калгам. Үчүнчү класста художественная самодеятельность катышып, анан кийин университетти бүтүп калгандан кийин Өмүр Садык деген бизде бир жигит бар болчу. Ошол университетте комуз кружокторун уюштуруп балдар комуз үйрөтүп жүргөн. Мен ошого барып калдым. Ага барып анан дагы бир топ күйлөрдү ошол жактан үйрөндүм. Анан академия келип калганда академия комуз жок экен. Анан комсомольский жыйналышта айтып калды, ой, комуз деген азыр бүт дүйнөнү дүңгүрөтүп атат. 57-жылы Москвада фестиваль өтүп, декада өткөн деңиз, международный фестиваль болгон. Фестиваль э? Ошондо комузчулар чыгып абдан жакшы кабыл алынып, анан кийин да биздин Кыргызстанда комузчулар ансамбльдери чыгып жакшы болуп калган. Ушул комуз ушундай болуп аткан кезде академия комуз жок экен деп калганбыз да. Анан эртеси эле профсоюз комитети чакырып калды. Ушундай сөз болуптур, чындыгында комуз керек, давай комуз тапкыла, комузду үйрөтө турган киши тапкыла деп.
Анан комуз, ошондо комуз жасаган жер жок экен. Анан артистер Демет Чокубаев деген бир кишинин комузу бар экен. Ошонун комузун сурап келдик. Анан бирөө тапты айтты, Кузьминка деген комуз сабат экен. Деп ошондон барып анан комуз заказ, 5 комуз заказ бердик. Анан филармонияга барып Феферман деген дирижер. Ошого барып калдым, бизге ушундай комуздар ансамбль уюшуп атабыз, бир жетекчи таап берди. Ана киши Укубаев деген бир жигит таап. Бирок Укубаевске келбей койду эмнегедир. Ана мына деп отуруп келген жок. Анан Шекербек Шерикулов таап келди бизден балдар. Алып келип ошо Шекербек менен көп жылы ошол академияда комуздар ансамбль уюштуруп ошону чыгып сүйлөп чертип ошол жардам менен өтөп комуз үйрөнүп калган. Эми канча күбү билген, эми ошол кездерде баягы ойноп жүргөн кездерде көп эле билчүмүн, комуз жакшы жүрчүмүн. Шекербек дагы мактап калчу, сен музыкальный училищени бүтсөң керек, комузду жакшы ойнойсуң, күйлөрүң жакшы келет деп. Бирок музыкальный школаны бүткөн эмесмин. Бирок бардык нерсени эле баягы кичине кармабай койсоң эле баягы унутулуп колдор келбей баштайт эмеспи? Ооба, ооба. Анан бүгүнкү күндө бизге бир комуз ойноп бересизби агай? Бир күйлөрдөнбү? Бүгүн бир эле күчөрт берейин э. Мейлиңиз. Мейлиңиз. Манас студиясына келгенден кийин бардыгын коюп Манаста айт дегенден кийин кайсы күнү чертесиз? Чоң Азат деген бир күйү бар. Чоң Азат? Жакшы. Мына дегенде өзүңүздүн күйбү? Өзүм ошол манасчылардын обондорунан чогултканмын да. Анан негизинен Саякбай Каралаевдин көп окучумун. Студент кезде дагы ошол атайын ага кишинин концертине барып ошол кишинин айткандарынан чогултканмын да. Анан Саякбай деп атап койгонго дегенде. Күйүңүздүн атын э? Ооба. Анан бир кишилер отуруп бул күйүнүн атын бир кишинин атынан койбойт. Анан чоң Азаты эле койбойсуңбу? Деп анан чоң Азат болуп калды. Эми бул менин оюмча бир 4 бөлүктөн турат. А дегенде баягы Каркарадагы көкөтөйдүн ашы. Ашынан кийин Кытайлар кыргыздын малын чаап, жылкыларын айдап кеткенден кийин, Манас хандарын чогултуп алып, эмне кылабыз? Бизди кичинекей басмырлап кетти. Оюңарды айткыла. Деп анан биринчи бөлүгү ошол кеңеш. Анан экинчи бөлүгү талкуу, ошол кыргыздар аз элбиз, эмне кылабыз, бул жерде калалы, тим эле коелу дейт. Бирөөлөр айтты, ой намыстан көрө намыс өлгүчөктү өзүбүз өлөбүз, салгыш өлбөгөн жерде кылалы, баралы деп анан баягы намысты жанынан артып көргөн кыргыздардан жөнөшөт. Үчүнчү бөлүгү ошол чоң Азат салгылашуу. Анан жеңилет кыргыздар. Чоң трагедия кыргыз. Кыргыздын тарыхында эң чоң трагедия ошол да. Анан төртүнчү бөлүгү ошол трагедия. Эл ушул кезге чейин көк түтүн көкүрөгүнөн чыгып үшкүрүп капа болуп эстеп ошону эметип жүргөн сыяктуу да. Thank you.
агай. Деген экен. Негизи аябай жакшы күү экен, адамды ойлонтуп турган. Мынакей сиз менен бир пастеле бир сааттан ашык убактыбыз өтүп кетти. Бүгүн ушул биздин студиябызга атайын келип, комузуңузду көтөрүп келип, кыргыз геология илими тууралуу айтып берип, ноократия, носферология деген кыргызда илимдер бар экендигин, адамзатта биз башкалардын айтып жүргөнүн көрөсүз, өзүбүздө деле бар экендигин ушу биздин теле көрүүчүлөргө жакшы түшүндүрүп бердиңиз. Анан ушу чоң казат күүсүн дагы чертип бергениңизге, өзүңүздүн чыгарган күү экен, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин студиябыздын коногу геология жана минералогия илимдеринин доктору, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын академиги, 3-чү даражадагы Манас орденинин кавалери, ошондой эле Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер Апас Бакирович Бакиров агай болду. Агай, сиздин 85 жаш курагыңыз, кутман курагыңыз кут болсун. 100'ке чыгып, 100'ке чейин дагы бир топ күүлөрдү чыгарып, жаш муундарга келечек де Кыргызстандын өнүгүшүнө өзүңүздүн акылыңызды, насаатыңызды айтып, өзүңүздүн салымыңызды кошуп жүрө бериңиз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар.